Саламатсыздарбы, Нур ТВ каналында жаңылыктар топтому акыркы сааттардагы жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Атамбаев Ысыкөлдүн кантип жер тилкесин мыйзамсыз сатып алган. Өзүнө өрт койгон адамга 4-үнчү жолу операция жасалды. Орусиядагы массалык мушташ боюнча кылмыш иши козголду. Алдыда ушул жана башка жаңылыктар туурасында кеңирээк маалымат. Биздин каналга подписация болуп, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Мурдагы ички иштер министри Молдомуса Кангантиевдин соту 21-июнга жылды. Адвокат Икрамиддин Айткулов билдиргендей, ишти карап жаткан Бишкектин 1-май райондук сотунун судьясы Мирлан Термичиков башка жарыяндардан бошобой жаткандыгына байланыштуу 19-июнда кечки саат 17:00 белгиленген териштирүү 21-июнга ошол эле убакытка коюлду. Шаршембиде сот Кангантиевге карата чечим чыгарышы күтүлүп жаткан. Адвокаттын маалыматына караганда, сотто Кангантиевге акыркы сөз берүү жана өкүм угузуу гана калган. 11-июнда прокуратура Молдомуса Кангантиевди 6 жылга эркинен ажыратуу жана 100 000 сом өлчөмүндө айыппул салууну сураган. Жактоочу тарап анын күнөөсүз экендигин айтып, актоону өтүнүп жатат. Милициянын генерал-лейтенанты Кангантиевге 2005 жылдын 24 март 2010 жылдын апрель окуялары боюнча кылмыш жаза кодексинин 305-316 беренелери боюнча кылмыш иши козголгон. Анан 2010 жылдагы апрель окуяларындагы аракеттерине байланыштуу Кангантиевге козголгон кылмыш иши кыскартылып кеткендиги былтыр ачыкка чыккан. Бул чечим коомчулукта сынга кабылгандан кийин президент башкы прокуратурага ишти иликтеп, тергөөнүн чечимине укуктук баа берүүнү тапшырган. Жыйынтыгында кылмыш ишин кыскартуу боюнча чечим жокко чыгарылган. Иш кайра жанданып сотко өткөн. Жарыяланган Бишкек жэбин модернизациялоону ишке ашыруу үчүн жеңилдетилген сатып алуу насыясын алуу жөнүндөгү келишимди жактырган документке коюлган колу болгон Жогорку кеңештин депутаты Каныбек Иманалиев Вести KG сайтына Жогорку кеңештин профилдүү комитети жылуулук электр борборунун реконструкциялоодогу паракорчулукка эч кандай тиешеси жок экендигин түшүндүрдү. Парламентарий түйүндө пайда болгон документ өкмөттөр аралык келишимдин жыйынтыгындагы кадимки процедураны чагылдырарын түшүндүрдү. Бул жерде эч кандай логикалык байланыш жок, болгону процедуралык процесс деп белгиледи Иманалиев. Кыргызстан эгемендүүлүк алган 28 жылдан бери эл аралык келишимдерди ратификациялоодо бир дагы жолу макулдук бербеген учуру болгон эмес. Конституцияга ылайык долбоордун демилгечиси дайыма өкмөт болуп келет. ТВЕА менен болгон ошол келишимге жактырууга макулдукту биздин эл аралык иштер боюнча комитетибиз гана эмес, бюджет жана финансы комитети, ошондой эле отун энергетикалык комплекстер жана жер алдындагы кендерди колдонуу боюнча комитеттер макулдук беришкен. Эске салабыз, жогорудагы документке Каныбек Иманалиев 2013 жылы Жогорку кеңештин эл аралык иштер боюнча комитетинин төрагасы кезинде кол койгон. Депутаттын ою боюнча бул 6 жыл мурдагы документ социалдык түйүндөрдө аны каралуу үчүн жарыяланган. Комитеттин төрагасын эл аралык ратификация үчүн жоопкерчиликке тартуу дүйнөлүк практикада болгон эмес деп белгиледи ал. Парламент техникалык жабдууларды сатып алууну же каражаттардын которулушун көзөмөлдөйт. Биз болгону макулдук беребиз. Жөн эле мени каралоого эч нерсе жок. Ошондуктан 6 жыл мурдагы кагазды табышып анын мыйзамсыз экендигин далилдеп беришсин. Жыйынтыгында Иманалиев мурдагы президентти күнөөлөгөн эски кылмыш кодекси боюнча саясий куугунтуктоо оор кылмыш болуп эсептелерин кошумчалады. Жаңы кодекс боюнча өзгөчө оорго кирбейт. Бирок соттор эски мыйзамдарды дагы колдонсо болот деген ишеничте эл депутаты. Маалымат булактарынын бири экс-президент Алмазбек Атамбаевдин Ысыкөлдөн чын эле жер тилкесин алган-албаганын иликтөөгө алыптыр. Буга себеп экс-Ажо Ашанын кол тийбестигин алуу боюнча түзүлгөн атайын депутаттык комиссиянын корутундусунун пункттарынын биринде анын Чоң Саруу айылынан жер тилкесин мыйзамсыз сатып алгандыгы көрсөтүлгөн болчу. Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабековдун дарегине жазылган катта Чоң Саруу айылындагы 4,5 гектар жер тилкеси жер тууралуу мыйзамды бузуу менен Фрунзе Резорт ишканасы мыйзамсыз берилип кеткендиги айтылат. Ал жер тилкеси мамлекеттик же коомдук муктаждык үчүн берилген эмес. Бул жерде Ысыкөл акимчилигинин жана Чоң Саруу айыл өкмөтүнүн укуктуулукка каршы иш-аракеттер себеп болгон. Андан кийин ал жер тилкеси экиге бөлүнүп, бирөөсү Атамбаевга катталып, экинчиси Фрунзе Резортко катталган. Бригантин аттуу мурдагы балдар лагеринин территориясындагы келечектеги 5 жылдыздуу эс алуу борбору боло турган
Фрунзе Резорт 2019-жылдын башына чейин Аю холдингдин ээси Шаршембек Абдыкеримовго таандык болгон. Маалыматты иликтөөгө алган редакция Чоң Саруу айылындагы курорттук рекреациялык зонадагы жер тилкеси чындыгында эле экс-президент Алмазбек Атамбаевга катталганбы же катталган эмеспи деп мамлекеттик каттоо кызматына кайрылган. Жыйынтыгында ал жер тилкеси Атамбаев Алмазбек Шашеновичтин наамына 2018-жылдын январында катталгандыгы белгилүү болгон. Маалыматтарга караганда Атамбаев бул жер тилкесин Фрунзе Резорттон ошол кездеги президенттин иш башкармалыгынын жетекчиси Коеналиев аркылуу сатып алган. Башкача айтканда, Атамбаев президенттик кызматтан кеткенине аз эле убакыт болгондо сатып алыптыр. Документтеги маалыматка ишенсек, аны 14 миллион сомго сатып алган. 2017-жылдын 23-октябрында ошол кездеги премьер-министр Сапар Исаков Ысык-Көлдүн Чоң Саруу айылындагы аталган жер тилкесине Фрунзе Резорт ишканасы убактылуу пайдаланууга берген токтомго кол койгон. Андан ары Атамбаевка жеке менчик болуп өтүп кетип жатпайбы. Эми экс-ажо Бишкек ТЦ Азиз Батукаевдин мыйзамсыз бошотулушу, ТЦК көмүр ташуудагы коррупция, Кой Таштагы жер тилкесинин мыйзамсыз сатылып алынганынан сырткары Чоң Сарууйдогу мыйзамсыз сатып алганы жер тилкеси үчүн дагы мыйзам алдында жооп бериши керек болот. Жогорку кеңештин депутаты Тавалды Тилаев Баткенде Тажикстан тараптан жол салып киргенине байланыштуу өкмөттү айыптап, буга кескин чара көрүүнү талап кылды. Бул тууралуу ал 20-июндагы жалпы жыйынында өкмөттүн парламенттеги өкүлү Ашырбек Темирбаевга кайрылып жатып билдирди. Мен сизге кечээ 2 күн мурда болгон Аксай-Варух жолундагы кырдаал боюнча кайрылгым келип жатат. Азыр жагдай курч болуп жатканда өкмөт уктабагылачы. 20 метр асфальт төшөп биздин жерге кирип кеткичи. Оозуңарды ачып олтурдуңар. Бул жерде ишти так алып баргыла. Мунун алдында мамлекеттик чыгара кызматы 18-июнда тажик тарап Кыргызстан менен макулдашпай туруп, Баткен районунун Таштумшук айылындагы Такталалек тилкедеги Исфара Аксай-Варух орток жолуна асфальт төшөй баштагандыгын кабарлаган. Тажикстандын жарандары орток жолду саат 20:00дөн 21:20га чейин мыйзамсыз жаап турушту. Чегарачылардын жолду ачуу жөнүндө талабына баш ийбей, бир аз чатак чыгарышты. Чейшелүү өкүлдөр менен сүйлөшүү өткөргөндөн кийин жолдогу иштер токтотулду деп билдирген 19-июнда Кыргызстандын мамлекеттик чыгара кызматы. Жагдай боюнча сүйлөшүүлөр уланып жаткандыгы айтылган. Тажик тарап жол куруу иштери Тажикстандын гана аймагында жүрүп жаткандыгын билдирүүдө. Коңшу республиканын Согди облусунун башчысы Ражабой Ахмадзода Азаттык радиосунун тажик кызматына Варух Исфара жолун реконструкциялоо иши бир дагы мүнөт токтолгондугун, кыргыз тараптан эч кандай тоскоолдук болбогондугун айтты. Кыргызстан менен Тажикстандын чектеш аймактарында эки өлкөнүн тургундары жол жер талашып, буга чейин дагы бир канча ирет чатакташкан. Мындай чатактарда адам өмүрү кыйылган учурлар да болгон. 22-нен 23 күндөрү түнкүсүн өлкөнүн көпчүлүк аймактарында мезгил менен жаан жаап, күн күркүрөшү, бийик тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Ош, Жалал Абад, Баткен облустарынын тоолуу райондорунда жана тоо этектеринде, Ысык-Көл облусунун чыгышында жаан-чачын катуу жаашы күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метр, кээ бир райондордо 15-20 метрге чейин жетиши күтүлөт. Абанын температурасы бир аз төмөндөйт. 22-23 күндөрү күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу Ош, Жалал Абад жана Баткен облустарынын тоолуу жана тоо этектериндеги райондордо сел жүрүшү мүмкүн. Ошол себептен жергиликтүү калктын жана мекемелердин, ишканалардын, уюмдардын күч каражаттарын тартуу менен арыктарды, суу өткөрүү түтүктөрүн, дренаждык түйүндөрдү тазалоо иш-чараларын жүргүзүү зарыл, дейт маалымат кызматынан. Билим берүү министри Гүлмира Кудайбердиева өзү жетектеген тармакты түп тамырынан бери жок кылуу аракетинде. Бул тууралуу жогорку кеңештин жыйынында Евгения Строкова билдирди. Ал министрликтеги кемчиликтер, сапатсыз чыгарылган китептер боюнча козголгон кылмыш иштерине карабай, Гүлмира Кудайбердиева дагы эле кызматтан четтетилбегенине таң калуусун айтты. Бул айым диверсант катары билим берүү тармагын жок кылуу менен алек. Парламентте сылык-сыпа сүйлөгөнү менен кызматкерлерине өтө орой мамиле кылат экен. Эмнеге бул айым дагы эле кызматта? Эмнеге аны алгач Жаныш Бакеевдин, андан кийин Икрам Илмияновдун колдоосу менен эле иштеп жүрө береби, дейт депутат. Белгилей кетсек, Гүлмира Кудайбердиеванын ишмердиги жогорку кеңештин укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитети карап жетишерлик эмес деп тапкан.
Өзүнө өрт койгон Түп районунун тургуну Нурлан Абдышевке 4-чү ирет операция жасалды. Бул тууралуу аймактык кабарчыга анын бир тууган иниси билдирди. Анын айтымында буга чейин операция жасалып, бирок Абдышевдин абалы жакшы болгондуктан дарыгерлер дагы бир операция жасоо керек экендигин айтышкан. Учурда Бейтаптын абалы туруктуу, бирок туугандары азыркы күнгө чейин анын маселесин чечүү үчүн чара көрүлбөй жаткандыгын айтышып, нааразы болуп жатышат. Абдышевдин иниси 4 операцияга бир катар каражат сарпталып, жубайы дагы кош бойлуу болгондуктан үй-бүлө жардамга муктаж экендигин билдирди. Абдышевке соңку операция 31 май күнү жасалган. Буга чейин Турмуш басылмасы Жылуу Булак айылынын 40 жаштагы тургуну Нурлан Абдышев өзүнө өрт коюп, оор абалда ооруканага түшкөндүгүн билдирген. Ал эми 10-майда Бейтапта атайын реанимациялык мобилдүү унаа жана дарыгерлердин коштоосунда номер 4 Бишкек шаардык клиникалык ооруканасына которушкан. Өзүнө өрт койгон Нурлан Абдышевдин окуясы боюнча анын жакындары, айыл тургундары жана жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү дагы өз пикирлерин билдиришкен. Бүгүн 20-июнда Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Бакыт Төрөбаев журналисттерге кайрылды. Бүгүн журналисттерге кайрылгым келип жатат. Урматтуу журналисттер, сиздерди бекерден 4-чү бийлик бутагы деп атабайт. Өлкөдөгү коомдук, саясий, экономикалык маселелер, маалыматтык коопсуздук абалы боюнча сиздерде дагы жоопкерчилик бар. Өлкөдөгү көйгөйлүү маселелер боюнча сунуш талаптар өкмөттүн чечим кабыл алуусуна таасир этип жатат. Ал эми эл болсо сиздердин пикириңиздерге байланып калды. Сиздерге болгон жакшы мамилени жоготуп албаңыздар. Ошол эле учурда жалган, тастыкталбаган маалымат тараткан учурда жоопкерчилик болушу керек. Мисалы, Азаттык $700 миллион сыртка чыгып кетти деп иликтөө жасады. 5-каналдын иликтөөсүн көрүп ача пикир жаралды. Азаттыктын журналисти жасалма документтерге таянып, маалымат чыгарган деген ой коомчулукта пайда болду. Менде Азаттыктын иликтөөсүндө кимдир бирөөнүн кызыкчылыгы барбы деген күмөн жаралды. Буга чейин Азаттыкка ишенип келгем. Маалыматтарды чагылдырууда тактап чыгаруу керек деп билдирди Төрөбаев. Орусияда Кыргыз өлкөсүнөн барган мигранттардын ортосунда массалык мушташтан бир адам каза болгон. Бул окуя боюнча кылмыш иши козголгонун Орусиядагы Кыргыз элчилигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, окуя 19-июнда саат 5:30 чамасында Москва шаарынын Электрозаводск метросунун айланасында болгон. Анда кыргыз жараны каза болгон. Бул факт боюнча Орусия Федерациясынын тергөө комитети адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш ишин козгогон. Азыркы учурда шектүү жарандарды кармоо иштери башталып, маркумдун сөөгүн мекенге жөнөтүү боюнча тийиштүү документтер жасалууда деп жазылат маалыматта. Анын чоо жайы 19-июнда таң эрте Москва шаарындагы Электрозаводск станциясында кафеден чогуу чыккан бир нече адам өз ара чырдашып мушташа кетишкен. Алардын баары мас абалында болгон. Жыйынтыгында бир адам бычакталып каза болсо, дагы 3 адам ар кандай жаракаттарды алган. Бийликтин сырлары телеберүүсүнүн алып баруучусу Бермет Букашева өзүнүн социалдык түбүндөгү баракчасына НТС телеканалынын жетекчиси экс-башкы прокурор Азимбек Бекназаровдун маегин эфирге чыгаруудан баш тарткандыгын жазды. Букашева телеканалдын мындай чечимине нааразы болду. Буга байланыштуу ал ЖМКлардагы өзүн өзү цензуралоого каршы тилектештик билдирүүгө көз карандысыз ЖМКларды чакырды. Менин Азимбек Бекназаров менен болгон маегимде Райым миллиондун айланасында сөз болгон. Эртең азаттык берүүнү эфирге чыгарат деп үмүттөнөм деп айтылды Букашеванын маалыматында. Бир аздан кийин НТС телеканалынын башкы директору Миржан Балыбаев буга социалдык баракчасы аркылуу комментарий берди. Ал чыны менен Бекназаровдун маегин эфирге чыгарууга уруксаат бербегенин, анткени респондент өзүнүн сөзүндө бир катар тараптарды эч бир жүйө далил келтирбей туруп эле оор кылмыштарга күнөөлөгөндүгүн айтты.